комиссарынын өкүлү Эмил Алымкуловго кайрылуу жасайбыз. Неврология бөлүмүнүн оорулардын атынан. Айланайын, биз эки жолу анализ бердик, экөө тең отрицательный чыкты. Дагы эле кармап атат бизди. Мындан аркы немени үйдөн неметсек болот эле, оорубузга оор кошулду. Айланайын, жардам берип койгула бизди. Ушул жерде кайра ооруга чалдыгып атабыз, сарсанаа болуп. Үйдөгүлөрүбүз да сарсанаа болуп атат, эмне чыгарбай силерди деп. Эки этажды аралаштырып, кошуп салып. Айт. Эки этажды аралаштырып, кошуп салып, башалаган кылып бүт кылышты. Сиз кайсы Кайра отделениеден келдиңиз? Оору болдук, давлениялар кайра көтөрүлүп атат. Берген бир дарылары жок же давленияга каршы. Баардыгы кыйналып атабыз мынакей. Же берген тамак аштары жок, мына эчтеке же тазалыгы жок. Апа, жаңы эле бизге эмне айтайын деп атасыз? Туалеттин ичи болиттигин Апа, айтыңыздар. айтыңыз, мен кызым ушундай ушундай болгонун айтпайсызбы? Же бир врачы жок. Мен кызымды бошо эле келдим эле. 2 жаш эме, синики. Сизди карап аткан да кызыңыз, э? Карап аткан энем. Анализ алды беле? Андан келип эле сүйлөп кетпедиби, айланайын. Эме эмне билдим эле. Анализ алып, вирус чыкты деп сүйлөп кетти беле? Ошентип, анан түшүнгөн да жокмун, өзүм да түшүнбөй келгем. Бул апанын кызы багып жатчу. Ошо айтып. Анан анализ алса, анда контакттарда алып кетти. Бул апа негизи багып атат. Азыр кызы жок, биз багып атабыз. Ооба. Караган да жокмун, өзүм жок. Кыздар бакты мени. Рахмат. Астыңкы этаждан апаларды дагы биз карап жатып атабыз. Ошо кызымды ошо. Анализ биздикинен таза чыксан болчу. Мындан аркы обсервацияны үйдөн өткөрсөк болот эле. Мындан аркы обсервацияны үйдөн өткөрсөк болот эле. Биздин үй бүлөбүзгө деле ден соолук керек да. Таза чыгып атса анализ. Айланайындар, балдарыбызды да сагынып бүттүк, неберелерибизди. Ошо мен эки балам куурады, эки синики. Бирөө эмчекте болчу, бирөө 1,5 жашта болчу. Эми иште өйүштө камалып жатат кызым. Айрылып жатайбыз. Тазалыгыбызга да көңүл бурган жок. Ийнебизди, дарыны берип бүттү, эч бир кароо жок болуп атат. Өзүлөрү ооруп. Бир медсестра менен эле бир врач жүрөт деп атышат. Болгону эле бир врач. Тазалаганда киши жок. Биз мына бул 7синен Туалетибиз баштап бир деп айт. Тиги 16сынан, 7синен, эң аягы 16сына чейин жаткандар барбыз. Бизден улам анализ алып кетип атышат, таза чыгып атабыз. Анан бизди эмнеге кармап атышкандарына түшүнбөй атабыз. Туалети Бизди да үй бирде. карантинге чыгарып бериңиз, жолдош Эмил. Алымкулович. Бизди ден соолугубузга да караңыз. Бул жерде жатып ооругудай болуп атабыз. Давлениябыздын баары көтөрүлүп, кары картаңдардын баары ыйлап жатышат мынакей. Биздин үйдөгүлөрүбүздүн баары сарсанаа болуп, бизге киши да келбей калды, келбегиле деп атабыз. Коркуп атабыз. Бул жерден оору чыгып атат. Өздөрү улам чекесинен ооруп кетип атышат бизди карап аткан медиктер. Санитарка, тазалыкты караган эч ким жок калды. Өздөрүбүз жууп атабыз колдорду. Туалетибиз каралбай жатат. Общий туалеттерибиз. Ошол бизди үнүбүздү угуп коюңуз. Кайрылабыз да баарыбыз. Кайрылабыз, мынакей кары картаңдар турат, мынакей апалар уже давлениябыз көтөрүп чыдай албай калды. Атабыз. Биздин үнүбүздү угуп коюңуз. Бизди үй карантинге чыгарыңыз. Астыңкы этажды үстүңкү этажга чыгарып салып, бүт аралаштырып салышты да. Кайра караган бир врач жок. Берген же бир дарысы жок. Же дарыбыз жок, Биз баарыбыз дарыланган да биз жокпуз. баарыбыз тазабыз. Таза, анализдерибиздин баары таза чыккан. Сен өзүң эле сүйлөп. Сүйлөңүздөр, эже, сүйлөңүз. Ачпаңыз, ачпаңыз. Ачпаңыз. Өтө эле.